Мен Каройалдын тургунумун, Абабакирова Анямын. Анда деп айтышат бары, бирок мен бүгүн ушундай чоң майрам болуп атат. Мен өзүмдүн чоң апамдын, чоң-чоң апамдын шырдагын алып келдим. Почти бир кылым болуп тур, мен шырдагын апам ушу убакка чейин апамдын келиндери, кыздары ушу убакка чейин колдонуп атат. Бул жалаң натуральный краскалар менен жасалган шырдак. Анан кийин ушундай майрамда, Нооруз майрамда кылым карыткан кыргыздын шырдагы деген тема болуп атат. Аябай сонун тема. Анан кийин бул менин мнением ушу на самом деле ушу ЮНЕСКО эметип атат. ЮНЕСКОга ушу хочу, чтобы это шырдактын эмелери, историялары, тарыхтар калып ЮНЕСКОга жазылсын да эметип атам да. Анан кийин бул кол эмгек аябай укмуш нерсе экен. Анан кийин чоң-чоң апам айтыптыр да, ушуну жалгыз жашабай, жасабай 5-6 аял чогулуп ушундай сонун шырдак жасачу экен. Бул байлыктын эмеси экен да, белгиси. Кимдин үйүндө шырдак бар болсо, ошол аябай знатный, анан бай деген эсептелчү экен да. Ошондой эле ушу баарыңарды майрамыңар менен, бүгүнкү майрам менен. Аябай сонун майрам. Саламатсыздар, бүгүнкү Нооруз майрамы кут болсун. Элибизде тынчтык болуп, көйдө кырсыктан тышкары бололу. Биздин Карой аймагында бүгүн Нооруз майрамы белгиленип жатат. Нооруз майрамынын алкагында апалардан Алтын Сабак жамааты уюшулган ушул айылда. Бул жамаат кыргыздын баалуулуктарын сактап, барктап, жаштарга үйрөтүү боюнча чоң иштерди жасап келет. Бүгүнкү иш чарадагы өтүп жаткан кылым карыткан кыргыз шырдагы, бул кыргыздын кылым шырдагы 2012 жылы ЮНЕСКОнун тизмесине катталып, бейзаттык маданий мурас деп таанылган. Биз кыргыздар Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин ушу баалуулукту барктабай, баалабай кийинки убактарда момундай көмүрлөргө жабылып, же болбосо алмаларга жабылып, ушундай бир терс көрүнүштөр болгон. Бирок азыркы убакта жанданып баалуулуктарды баалап келатабыз десем жаңылышпайм. Эң негизгиси бүгүнкү иш чаранын максаты ушул баалуулуктарды ушул убакка чейин сактап, бир кылымга чейин алып келаткан жаштарды алып чыгуу да. Бул иш чара 3. Мен Исабаева Гүлбарчын Канатовна, Каровой айылынын тургуну, ушу айылда мектепте мугалим болуп иштейм. Мен бул көргөзмөгө апам жасалган сепс шырдактарды алып келдим. Өзүм ба нарындык болгондуктан эң эле көп шырдакты апам мага берди да сепке. Ошондо эсептесем мага 9 шырдак бериптир. 6-ону өзүмө, 3-өнү болсо менде 3 кыз болгондуктан ошо кыздарымдын Севине деп 3 шырдакты берген. Анан 2 кызым турмушка чыкканда ошо шырдактарын бердим Севине. Анан калган шырдактарды өзүмө сактап калып ушул күнгө чейин. Бул шырдактар 80-79 жылдары жасалган шырдактар. Бул шырдакты апам кол өнөрчүлүк менен алектенет. Анан ошо жасап атканда бизге дагы көрсөтүп, мен өзүм 4 кыз болгондуктан ошо 4-өбүзгө тең ошо кол өнөрчүлүктү үйрөтүп, чогуу жасап, чогуу жүндү сабап, баягы технологиясын билебиз да кандай салган. Анан ушу шырдак көргөзмөсүнө мен аябай сымыктануу менен алып келдим. Анткени бул шырдак жасаш аябай оор. Бул шырдак жасаганга 1 жыл эмгекти коротот да, 1 жыл бою. Анткени аны боёо